илгерки Жигули, Москвич жана Запорожецте жүрсөң ошондо жүрсөк болот эле. Ошон үчүн мен ушуну туура деп ойлойм. Анткени алыскы жолдордо жүргөндө адам ошол жака чарчайт экен. 110 азыркы моо машина менен кармаш бул өтө коркунучтуу эмес. 90 болгондо 10 кошуп берип атышат, ошондо 100 эле болуп калып атпайбы? Трасса деген трассада ошо 20 кошуп берсе жакшы болмок да. 110 болбойт го дейм, 90 эле жакшы. Просто плюс 20 кылып берсе жакшы болмок да. Билбейм, биздин жолдор ага ылайык эмес го дейм. 110 эми азыр машиналар көп, пробка болуп неме болот го дейм, ага туура келбей калат го дейм. 90 эле километр жакшы эле го дейм. 110 өтө эле ылдамдык көп болуп калат, аябай эле кымбат. Анысы деле азыр 60 деген айдаган жерде 80-90 менен айдап атпайбы? А 110 десе ал 150-160 чыгып кетет да. Мындай эле 90 мурунку эле ошон үчүн андан көрө жанагы штрафтарды азайтса болмок да.